Кандайсыңар, достор? Мени көрүп жүрөгүңөр түшүп калбасын. Мойнуларым салаңдап калгандан могундай кылып маска жасап атам өзүмө. Тиги бырышып, шалпайып калган терилерди өйдө тартат дегенден. Бетти деле убагында карабай койсоң, бузулуп кетет экен. Турмушка чыкканы бетке уход кылганды таптакыр таштап коюптурмун. Жумуш, жумуш деп жүрө берип. Анан дагы адам арыктаса, вообще эле кошмаридза, мама жөргамыш болуп кетет экен. Ошондуктан жаш кезиңерден бетиңерди бузуп албай, жакшы уход кылгыла демекчимин. Бирок азыркы кыздар балекет, эмитен эле бүт баарын сүйкөп уход кылышат экен. Биз мурун уход кылат десе, бир эле кремди сүйкөп коюп, бактылуу болуп жүрө берчү. Көрсө, кремге чейинки дагы толтура уходдор бар экен. Анан кийин өзүмдү домашний быттан эс алдырайын деп жыргап, майрамдап жүрөм бүгүн. Самый главный, бул жашоодо өзүңдү сыйлап, өзүң үчүн гана жашаш экениңди мен билдим. Дай бог, если сенин жашооңдо кандайдыр бир кыйынчылык болсо же болбосо проблема боло турган болсо, бир гана сенин бир туугандарың гана жардамга келет. Буга чейинки кылып жүргөн нерселериң башкаларга көрүнбөйт, аягында сен жаман болуп чыгасың. Эгер сени сыйлабаса, сен башкаларды сыйлайм деп аракет кылбай эле коюш керек экен. Жүрүп кетсин деп баардыгыбыз Бишкекке кетип калдык эс алганы.